Bugün 6 январда министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров чукул жыйын өттү. Жыйындын жүрүшүндө Казакстандын жалпы аймагында чыңалуунун күчөшү жана өзгөчө кырдаалдын киргизилишине байланыштуу өлкөдө түзүлгөн учурдагы коомдук саясий абал талкууланды. Министрлер кабинетинин төрагасы кыргыз-казак чек арасындагы абал жана Кыргызстандын аймагына кылмыштуу элементтердин жана курал-жарактардын кирүү коркунучу ыктымалдыгы боюнча күч ведомстволорунун жетекчилеринин баяндамаларын укту. Ошондой эле финансий-экономикалык блоктун министрлигине республиканын банк түзүмүнүн өзгөлтүксүз ишин, ошондой эле азык-түлүк отун коопсуздугун камсыздоо боюнча тийиштүү чараларды кабыл алуусу боюнча тапшырмалар берилди. Акылбек Жапаров белгилегендей, мамлекет башчынын жана жамааттык коопсуздук жөнүндө келишими уюмунун кеңешинин чечимине ылайык Казакстанга колдон келген колдоо көрсөтүүгө жана уюмдун алкагындагы өзүнүн союздук милдеттемелерин тийиштүү деңгээлде аткарууга даяр экендигин тастыктайт. Министрлер кабинети тарабынан президент Садыр Жапаровдун тапшырмасынын алкагында бүгүн түштөн кийин жогорку кеңештин чукул жыйынын өткөрүү демилгеленген. Анда баяндаманчы катары Камчыбек Ташиев дайындалган. Ошондой эле ага Казакстандагы окуялардын өнүгүүсүнө реакция кылуу боюнча өкмөттүк штабты ыкчам жетектөө милдети жүктөлдү. Жогорку кеңеш Казакстанга Кыргызстандын аскерлерин жөнөтүү тууралуу чечим кабыл алса, кыргыз аскерлери казак жарандарына каршы аракеттерге тартылбайт. Бул тууралуу президенттин басма сөз катчысы Эрбол Султанбаев билдирди. Жогорку кеңеш жактырса, Кыргызстандын аскерлери уюмдун жобосуна ылайык жамааттык күчтөрдүн курамында Казакстандагы тынчтыкты орнотуу үчүн жөнөтүлөт. Кыргызстандын тынчтык орнотуучулары стратегиялык маанидеги объектилерди коргойт. Кыргыз аскерлери Казакстандагы акциялардын катышуучулары арна карата эч кандай аракеттерге тартылбай тургандыгын өзгөчө белгилейбиз, деди ал. Бүгүн 6 январда Жогорку Кеңеш Казакстанга жамааттык коопсуздук келишимине уюмунун аскерлерин жөнөтүү маселесин караган отурум кворум болбой калгандыгына байланыштуу өтпөй калды. Жыйын эртеңкиге жылды. Баш мыйзамга ылайык Кыргызстандын куралдуу күчтөрүн өлкөдөн тышкары жиберүүнүн ар бир учуру Жогорку Кеңештин депутаттардын көпчүлүк добушунун негизинде кабыл алынат. Кыргызстандын Казакстандагы элчилиги кырдаалды тынымсыз көзөмөлдөп турат. Учурда өлкөнүн түндүк аймактарында жабыркаган Кыргызстандын жарандары жок экендигин элчи Дастан Дүшекеев билдирди. Анын айтымында элчилик кыргыз эли менен диаспора аркылуу үзгүлтүксүз байланышта. Биз алар аркылуу байланышып, коопсуздук чаралары боюнча сунуштарды берип жатабыз. Кошумчалай кетсек, Алматы аэропортунда Кыргызстандын жарандары бар экенин билдиребиз. Алардын так саны такталууда, деп айтылат маалыматта. Ошондой эле Казакстандын түштүк аймагындагы кырдаалга Кыргызстандын Алматы шаарындагы башкы консулдугу көз салып турат. Казакстандын аймагында жүргөн Кыргызстандын жарандарын бардык коопсуздук чараларын сактоого чакырам. Жергиликтүү бийликтердин көрсөтмөлөрүн жана өзгөчө абал жана коменданттык сааттын шарттарын угуп аткарыңыздар, деп жазат дипломат. Алматы шаарындагы башкы консулдук Кыргызстандын жарандарын Алматы шаарынан алып чыгуу үчүн автобус уюштурууда. Маалыматка ылайык, акыркы кезде Казакстанда болуп жаткан окуяга байланыштуу кыргызстандык мекендештерге консулдук укуктук жардам көрсөтүү ишинин алкагында Кыргызстандын жарандарын кыргыз-казак чек арасындагы өткөрмө пункттары аркылуу эвакуациялоо иштери жүзөгө ашырылууда. Министрлик Казакстандын аймагында жайгашкан мекендештерди өлкөдө туруунун мыйзамдарын жана эрежелерин туура сактап, чагымчылдыкка алдырбай, кандайдыр бир чыр-чатактуу окуяларга катышпоого, адамдар көп чогулган жерлерге барбай жашаган жеринен алыс чыкпоого дагы бир ирет чакырып кетет. Тышкы иштер министрлигинин консулдук кызматы департаментинде, Кыргызстандын Казакстандагы элчилигинде жана Алматы шаарындагы Кыргызстандын башкы консулдугунда ыкчам байланыш телефондору иштеп жатат. Ал номерлер аркылуу Казакстандын аймагындагы жарандар консулдук укуктук жардам алуу боюнча бардык суроолор менен кайрыла алышат. Кыргыз-казак мамлекеттик чек арасынан 5 январдан 6 январга чейин 5500ге жакын адам өткөн. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, анын ичинен Казакстандан Кыргызстанга 2384 адам келген. Анын 671 Кыргызстандын, 1644 Казакстандын жараны болгон. Белгилегендей, бул аралыкта Кыргызстандан Казакстанга 3076 адам гана кеткен. Анын 676 Кыргызстандын, ал эми 2349 Казакстандын жараны. Чек арадагы өткөрүү пункттарында адамдардын жана уналардын топтолушу катталган жок.
Назира Абдалиева менен жолдошу мамлекеттик кызматкер. Эки баланы тарбиялап келишет. Экөөнүн алган айлыгы накталай акчага турак жай алууга жетпегендиктен батирди жарагалап жашап келишкен. Жаңы жыл алдында жаш үй бүлө үчүн чоң жаңылык болуп, мамлекеттик ипотекалык компания аркылуу үй маселеси чечилди. Эки бөлмөлүү батирди 25 жылга төлөө шарты менен алышты. Şu жаңы жылды жаңы үйдө тосолуу деп аябай мындай кыялдандык элек, бирок ошол декабрь айынын соңку күндөрүнө туш келип калдык да. Ошол чуркап алдык, документтерди толтурдук. Госипотекадан алган үчүн Айыл банктан алдык. Айыл банкка барып ошол айткан документтерин толтурдук. Алгыла деди, анан ошо жаңы жылдын ичинде алып калалы деп бул үйдү мындай ошо бизге айткан күнү келип эле болушун алабыз дедик да. Себеби биз сентябрдан бери үй карап аябай чарчадык чындап жанан. Жаккан үйүңдү ала албайт экенсиң. Көпчүлүк мен ушул жерден эфирден пайдаланып айтат элем. Көпчүлүк адамдар ипотеканы түшүнбөйт экен. Бая үйдүн ээлеричи. Биз алабыз, сизге банк төлөп берет, биз сиз банкка төлөйбүз бөлүп десек, жок дейт. Анан бул ипотека алганда үйдү биринчи бизге өткөрүп туруп, анан кийин акчасын берет экен да, ошого дагы көп ишенбейт экен. Госто иштегендер, мамлекет иштегендер алат экен да, анан жолдошум аябай коркту. Ой, кантип төлөйбүз? Албай эле койду деп жок деп болбой баягы. Алабыз, кварплат деле төлөп атабыз, ижарага төлөгөндөн көрө үстүн үскө төлөйбүз, ата эч ким чык дебейт деп атып алдык эми. Азырынча мындай мүмкүнчүлүктөн мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер гана пайдалана алышат. Менин үйүм 2021-2026 программасына ылайык ипотекалык насыя мамлекеттик кызматкерлерге 4% менен 25 жылга берилет. Мурдагыдай баштапкы төлөм да талап кылынбайт. Керектүү документтерди тапшырып кезекке турса болду. Азыркы убакта бизде порталда 25 миңден ашык жаран катталды. Анын ичинен 9 миң жакыны баягы биздин одобрениебизди алды. Бул деген эмнени белгилейт? Бул уже баягы документтерди эмеден өтүп, проверкадан өтүп уже мүмкүнчүлүк алышат. Алдыдагы 5 жыл аралыгында 7,5 миң үй бүлөнү турак жай менен камсыз кылуу планы бар. Өткөн жылдын сентябрь айынан бери мамлекеттик ипотекалык компания 1 миллиард 180 миллион сомго жакын суммага 443 ипотекалык үйдү насыяга берген. Анын ичинен 338 насыяны бюджеттик тармактын кызматкерлери алган. Бизде 2 программа бар. Биздин турак жай программасынын алкагында бул деген льготный ипотека, жеткиликтүү ипотека, жеңилдетилген ипотека. Ал бюджеттик тармакта иштеген жарандарга 4% чен менен ипотека 25 жылга чейин берилет. Дагы арзан ипотека деген программабыз бар. Ал болсо бүт жарандар кайрылса болот. Ал жылдык 8% менен берилген ипотека. Ал дагы 25 жылга чейин берилет. Бизде дүйнөлүк масштабтагы иштер. Бул сунуш былтыр 5 май күнү президент Садыр Жапаров тарабынан көтөрүлгөн. Анда өлкө башчы калкты арзан турак жай менен камсыз кылуу негизги багыт экендигин айткан. Буга чейин өкмөттүн арзан турак жай 2015-2020 программасы иштеп, үстөк пайызды 6-8%ге чейин түшүрүүгө мүмкүн болгон болсо, мамлекет башчынын сунушу менен менин үйүм 2021-2026 программасы өткөн жылдын август айынан баштап ишке кирген. Анда негизги максат үстөк пайызды түшүрүү болгон. Бул рыноктагы эң төмөнкү пайыздык чен болгонун президент Садыр Жапаров министрлер кабинетинин жыйынында билдирди. Элди турак жай менен камсыздоо жаатында айтсам, ипотеканын проценти 4%ко түштү. Тагыраак айтканда ипотекалык насыялоо боюнча пайыздык чен бюджеттик чөйрөнүн кызматкерлери үчүн 4%га чейин төмөндөтүлдү. Бул рынокто эң төмөнкү пайыздык чен болуп саналат. 2020 жылдын 1 октябрынан бүгүнкү күнгө чейин 959 кишиге ипотекалык кредит берилди. Келе жаткан жылы дагы бюджеттен 5,5 миллиард сом акча каражатын бөлүп беребиз. 5 миллион сомго чейин ипотекалык насыя алууга мүмкүн болду. Бир киши 5 миллион сомго чейин ала алат. Айта кетсек, арзан турак жай 2015-2020 программасына катталган жарандар эми менин үйүм 2021-2026 жаңы программага кошулуп турак жай ала алышат. Ипотекалык насыя 21 жашка толуп, акыркы төлөм мөөнөтүндө 65 жаштан жогорку болгондорго берилет. Замира Ниязбекова, Эркин Бакиров, Ош ТВ жаңылыктары.
Кыргызстанда 40 суткада COVID-19 коронавирустук инфекциясына каршы 6363 адам эмдөөдөн өттү. Бул тууралуу республикалык штаб билдирет. Маалыматка ылайыкканын ичинен 2563 адам вакцинанын биринчи дозасын, 3800 жаран экинчи дозасын алды. Өлкө боюнча жалпы 1,238,912 адам вакцинанын биринчи компоненти менен, ал эми 1,027,533 жаран экинчи компоненти менен эмделди.